О. Шакирдин автордук чыгармасы «Тагдыр тамашасы». Көркөм окугандар: Болот Назар жана О. Шакир. Мейман болуп үй толтурган кашымда, араб эле селдеси бар башымда. Кылбасам да сыйдан башка эч ага себеби жок, ыйлап ийди бечара. Сенин жериң, туулуп өскөн мекениң, көрдүм, досум, бейиш төрү экенин. Мөмө жемиш гүлдөп туш туш жагында, мөлтүр булак акканычы жанында. Табияттын чымчык туюп жыргалын, тал башында көрчү сайрап турганын. Кудуреттүү жазылгандай Куранда, түш болбосо анык бейиш бул анда. Көрүш үчүн о дүйнөдө жыргалды, канча сактап мусулмандык ыйманды, адам болуп жашасак да такыба, Алла мындай буйрубастыр акыңа. Бейпил минтип так өзүмдө отурам, бейишиңде мен Курандан окуган, ал муздактан чөлдө жашы көлдөгөн, далай араб мынча сууну көрбөгөн. А мен бүгүн келип араб чөлүнөн бейиш таптым Ала Тоонун төрүнөн. Мейманымдын тыңшаган соң арманын, мен уланттым, кептим мынтип ар жагын. Азиз досум, сен көз арткан мекеним, айттың туура, бейиш төр экенин, бирок жетпей анын баркына элим жакыр чогуп кетти наркыда. Сезбей жашап сен суктанган бейишти, турмушу бар канчалардын кейиштүү, карып мискин болуп азыр далайы, өтөн элдин, өтөн жердин малайы. Өз жеринде жашоолорун тозок деп, дагы далай азап бизди тозот деп кеткен көбү келгис болуп мекенге, кезде ушул жаран болуп чет элге кеткен алар бейиш жашоо курганы, өз мекенден тозок тартып куржаны. Араб шейхи айтканыма таңданып, өпкөлөгөн ыйын бир аз карманып: Мүмкүн эмес мындай бейиш жеринен элим тозок тартып жүрөт дегидей, тозок тартып жатса бүтүн дүнүйө, мекениңде байлык жатат үйүлө. Теңир тоонун көркүн, досум, карачы, мөлтүр булак, көп көк арча балаты, Ала Тоосу чалкып жаткан көлү бар, элиң эмне тентигидей жөнү бар. Жерлер турса бейиш өңдүү сыйынар, опа жокпу эл аягы тыйылар. Чөгүп турат не көңүлүң, шеригим? Деп бир убак суроо салды шейгим. Дасмалымды кенен жайып, сый кылып жооп узаттым, өзөк тартым сыйрылып. Жер үстүнөн ким издесе бейишти, анык тозок болсо керек кейиштүү. Бейиш турса Ала Тоодо көрүнө, чыгуучудай так бейиштин төрүнө. Ажылардын Мекке болуп сапары, айран таңмын көбөйгөнгө катары. Элим менин оома дедим дининен. Дүйнө деген ошол экен, биригем. Тебелетип нарк насилди, намысты, бейиш санап жүрөт алар алысты. Кеткен бүгүн дүйнө кезип көптөрү, ошол дедим көңүлүмдүн чөккөнү.